Ушул туура келеткен да баягы монтип төшөктө жазсактагы, басалып алсактагы кичине аракет кылып иштеп, акча таап неме кылганга жакшы экен. Мерус мол типер кач. Геверде неме болуп калат? Турганга кыйыныраак болуп калат деп элекетчи, анан келем не кылабыз эми? Мен анда машинканы үйрөнөйүн деп ошо машинкага отурганыма аз эле убакыт болду. Базарда соода кылган эжелерге ушундайларга ылайык да эми. Көлдөн болом. 1988 жылы болом. Ошол авария болуп калган, ошол 2012 жылы авария болуп, машинадан келатып машинага тоголонуп кетип, ошондон кийин бел омурткасын баспай калгам да. 5-6 жыл жаттым мештике кыла албай, анан кийин ушул кожа менен иштесемби деп бир балдар иштеп жүргөндөрдү угуп билип, өз алдыбызча иштеп атабыз аракет кылып. Негизи бул кожа менен иштеген негизи жакшы экен да. Баягы колубуздан ушул нерсе келет экен да, баягы эми муну басып жүргөн балдар деле кылып жүрөт, бирок биздики баягы ушул туура келет экен да, баягы монтип төшөктө жазсак дагы, басалып алсак дагы кичине баягы аракет кылып иштеп, акча таап неме кылганга жакшы экен. Ошол, анан эми буюрса ушуну өнүктүрүп өстүрүш керек болот. Колубуздан ушул нерсе келип аткандан кийин өсүш керек болот буюрса. 3 жыл болуп калды, буюрса жакшы эле, кудайга шүгүр. Бул болсо ошол темирлер, муну болсо ошол тиги эмеден алабыз, магазинде сатылат атайынчы. Негизи бул жерине дагы бир кольцо отурмак негизичи. Негизи мындай бияка мындай менен киргизип туруп, мындай жапкандан кийин уже эме да бул. Уже почти даяр да эми мындай айтканда. Мамам болсо айылда, иним бар болчу. Ал болсо 7-чи числодо эмнеге Москвага кетти да. Москвага барып иштеп келейинчи деп. Анан эми мейлдеп кеткен ошо. Азыр болсо ошол жалгыз да мындай жатканда. Өзүңүздүн күнүңүздү өзүңүз көрүп бул жакта э, өзүңүз аракет кылып аткан турбайсызбы? Ооба. Бир токмокто жанагы атайын ушул инвалид балдарды чогултат да бир байке. Анан ошол жака чакырып калып, анан мен баргам да. Анан ошондо ал жактан колу буту башы иштебеген балдарды көрдүм, өзүнүн алдында тамакты жей албаган балдарды көрдүм. Анан ошолорду көргөндөн кийин кичине кудайга шүгүр кылдым, мен баягы эки ут баспаса да эки колум иштейт кеп деп. Анан ошондон эле ошол жүрдүм, эмне жумуш кылсам, кандай кылыш керек деп. Анан ошол кожа буйруган экен, ошол кожа буйруса ушул менен иштеп атабыз. Бул иш жөнүндө көп ойлоном да. Ушул кылып аткан нерсени өнүктүрүп, мындай керектүү жанагындай анча мынча дагы машинкаларды алыш керек да. Негизи эме алыш керек болуп аткам, негизи жанагындай кожа жукарткан машинка, андан кийин атайын термопресс деп коет, ошондой термопресс керек болот. Ал болсо 18,000 сом экен. А тиги машинка болсо 80,000 сом экен да. Кожа алыш керек болот, көп кожа алып туруп, анан ошону буюмдар жасап, анан ярмарка кылалы деген ой болуп атат да буюрса. Баягы элдерди алдын ала барып тиктокто отурабыз да эфирдечи, көп кишилер көрүп отурат, анан ошолорго алдын ала реклама кылып, число коюп алып, ушул числодо ярмарка кылабыз ушул жерге депчи. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Мага болсо ошол эки утуң баспаса машинканы кантип тигесиң дегендерге көргөзбөйм да, мындай кылып тигем. Бир кур мисалы канча сом болот бул кур? Бул курлар негизи 1000 сомдон сатып атканбыз бизчи. Анан эми муну да буюрса ошо кичине баасын түшүрөлү деп атабыз да, 800 сомго. Анткени биз башында деген мындай готовый кожа эмес, краст этилбеген кожадан жасачык да. Анан азыр болсо ушундай даяр кожага өтүп атабыз, бүт краст этилген өзү даяр. А эгер дагы оптом алат элек, көп алат элек дегендер менен дагы сүйлөшөбүз да эми анын. Мерус мол типер кач.
Кеберде неме деп калат, турганга кыйынырак болуп калат деп элекетчи, анан келем, не кылабыз? Мен анда машинканы үйрөнөйүн деп ошо машинкага отурганыма аз эле убакыт болду. Ошон үчүн мен мындай жайыраак дегем да. Өзү мындай көп неме болгондо бат-баттан өзү тигибет. Моо жерлерин баарын гладкая кылыш керек да. Готовый ремень болсо ошо мындай болуп калат. Кожага келгенче мен көп эле тармакта неметип келгем да. Баарыки полиграфияда дагы илгери ошо бир Николай Лучкин деген бар болчу. Ошо эки атайын ушундай мүмкүнчүлүгү чектелген бала чогултуп анан полиграфия жагын үйрөткөн да. Анан аякта үйрөнүп жүрдүм, анан таксиге кирип таксиде иштеп жүрдүм. Мүмкүнчүлүгү чектелген адамга аябай эле кыйын болуп кеткен да. Баягы таксиде отурганда эртең менен чыгасың, кечке чейин отурасың ошо баягы итак эле кыймылдабаган эмең кыймылдабай эле мындай кыйын болуп кетет экен да. Кой деп таксини тыштап анан бир күнү эле ошо белек экөөбүз ошо бир группа бар болчу, ушундай мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын группасы. Ошол жактан таанышып калганбыз, кийин да больницаларга келип ошол жактардан жолугуп ат башылык карахат деген байки бар. Ал да ушинтип белин эметип оорутуп анан жатып иштейт да. Анан ошо рахат байкеге барып үйрөнбөлү деп анан мейли анда барса баралы деп рахат байкеникине барып ошол жактан үйрөнгөнбүз да. Билбейм, жалгыз жүргөнгө мындай иштегиң да келбей калат го. Немети албай каласың. Анан кийин ушундай бир немелер болуп калды ортодо возможностьтор. Анан бул белек менен сүйлөшүп анда сен шаарга келбейсиң, экөөбүз анда иштейли деп анан белек шаарга келип анан экөөбүз ошо иштеп атабыз да. 4-чү роддомдон төрөлүп анан ошондо төрөтүп атканда акушерлердин ошибкасы болуп ошо мен төрөлүп атканда бут менен төрөлүп турмун да. Баш менен эмес, бут менен. Анан ошондо буттан тартып ошо бутумду сындырышып анан кийин жан баш чыгып кеткен экен. Анан ошону деле айтпай эле ошол үйдөгүлөргө берип койгон экен да. Өтө деле мени текшерип турушпептир да ошо же билинген эмеспи. Анан кийин эле ошо база турган убакка келгенде эле кыйналып анан ошондон кийин көргөзүп неметип баштады. 16 жолу общий наркоз менен операция болду. Анан баарын кылып көрүштү. Баарын кылып көрүп анан баягы тарамыш үзүлгөндөн кийин кайра ордуна келиш кыйын экен да. Анан буттар кыймылдаган жок. Сүйлөшүп ушу жамбашыма эндопротез салдым. Анан салдырып баягы буттар болсо баштары кыймылдабай, баягы тарамыштар үзүлгөнгө ошонуп жүрүп анан ошо Сабырбек байке менен сүйлөшүп анан ампутация кылдык да. Ампутация кылып азыр ошо протез кийип протез менен жүрөм. Мен мамам деген 2011 жылы инсульттан каза болуп калган. Карындашым бар, ал үй бүлөлүү, өзүнүн үй бүлөсү менен дегендей. Темирди алсаң. Ошол эми көбүнчө ошол TikTok'тон келишет заказ. TikTok'ко кирип ошол TikTok'тон ушундай видеолорубуз бар бияктачы. Жасаган эмелерди, жасаган буюмдарды TikTok'ко чыгарып турабыз да. Анан ушул жактан байкелер көрөт, эжелер көрөт. Анан ошол жактан чалышат. Номер бар да бияктачы. Маяктын баары эле ушул бүт эле заказ бергендер. Анан буюрса эми жасалып атат. Жасалып бергендер дагы бар. Бул болсо ошо биздин эме лазерный станок деп койсок болот. Гравировка. Кээ бирөөбүз жанагы заказ берип коет. Заказ берип калып ошо мага деген кожага жанагы например, партнерди алып атса ошого деген сүрөт тартып берип коела, муну тигини деп коет. Анан ошондо ушу менен тартабыз да. Ушу жаңы эле биз тарткан. Эми ар ким каалагандай сүрөт сураса ошону тартып бергенге аракет кылабыз да. Базарда соода кылган эжелерге ушундайларга ылайык да эми. Бул жагында ошол телефон сала турган жерлери, акча сала турган жерлери, таза кожа муну деген анан дагы мындан чоңураактарын да жасайбыз буюрса. А булар болсо ошол ремендер. Бул ремендер өз үстүн эле кожадан, Кыргызстанда чыккан кожалар. Бул деле ошол өз үстүн эмеден заводдордон чыккан кожалар. Муну болсо ошол бир эже заказ кылган. Ушундай сумка керек деп. Бул жакта ошол барсетка бул эркектерге. Бул жагында жөнтөгү ар маңдайында үстүндө. Бул эме? Бул рюкзак. Муну болсо Москвадан бир эже заказ кылган.
Бул бүт элек да азырчы. Дагы краска этиш керек, анан лак сүйкөш керек. Ошо менен бүтөт. Бул болсо мындай эле простой эле жасалган, жумшак эмес материалы. Бул аппарат болсо негизи полиграфиядагы футболкаларга краска баскан аппарат да. Анан ошо термопресс керек болуп калып. Анан ушу менде бар болчу, ушу термопресс, мурда ушу полиграфияда неметип жүргөндө. Анан муну болсо азыр ушу кожага иштетип атабыз да. Кожанын баягы аппаратын ала албагандыктанчы. Ооба, негизи кожаны. Кожаныкы өзү башкачараак болот да. Жана 18 миң дебедикпи? Ошо термопресс, ошо чисто кожаныкы да. Анан ала албай азыр ушу полиграфияныкын кожага иштетип атабыз. Кээ бирөөнү тетиндей рюкзак заказ берип коет, барсетка заказ берип коет, анан берки неме кожа менен да, эми эчтекеси даяр эмес кожа болуп калат да. Кожалоттон эле алабыз, бирок мындай калыңыраак болот, алчы боелбогон болот, анан ошону деген жукартканда азыркыга чейин деле ошо бритвага окшогон бир инструментибиз бар, ошо менен кечке отуруп кырып жукартмай да. Ошол жагы до сих пор эле кыйын. Андан экөөбүздөн кээбирде качып калабыз, сен жукартасыңбы, мен жукартам болуп эле. Биздин ошол ишканабыз болсо деген ойлор бар да, буюрса келечекте. Жатаканасы менен, столовый менен, анан ал жакка деген ошол биз мүмкүнчүлүгү чектелген балдар бар да, ошолорду үйрөтүп, ошолор менен чогуу иштейли деген келечекте ой максаттар бар. Анан ошол нерсени буюрса ишке ашырабыз келечекте. Анан өзүбүздүн ошол бренд ойлоп чыгарып атабыз, буюрса ошол бренд менен бүт бары ошол так ментальный кылалы деген ойлор бар. Ошол биз кээде ушинтип баягы эс алуу күндөр болуп калат. Ушунда отуруп алып ырдап гитара менен TikTokко да кирип прямо эфирден элдерге ырдап беребиз. Анда эмесе ушу Нурлан Тилебаевдин Каркырам деген ырын ырдап берейин. Кабыл алып коюңуздар. Çatalı bu çatalı.